Түлкүнүн куйругунун учу эмне үчүн ак түстө? Норвегия жомогу. Илгери өткөн заманда бир кемпир өзүнүн малдарын бага турган чабан издеп жолго чыгат. Көп жол жүрүп олтуруп, бир аюуга туш келет. Аюу: «Эй, кайда баратасың, эй кемпир?» – деп коңур үнү менен сурайт. «Малдарымды бакканга бир чабан издеп баратам». «Э, мени чабан кылып алчы», – дептир аюу. «Эмнеге болбосун?» – дейт кемпир эринин түрүп. «Малды топточу көрөйүн, аюу». Аюу «Буу, буу» деп кыйкыра баштаптыр. «Э, болбойт, сен мага чабан боло албайсың», – деп сапарын андан ары улантыптыр. Баратып карышкырга жолугуптур. «Э, кайда баратасың, кемпир?» – дейт карышкыр тиштерин кычыратып. «Э, бир чабан издеп баратам», – дейт кемпир. «Э, мени чабан кылып алчы», – дейт карышкыр. «Э, эмнеге болбосун, кана, малымды топтоп берчи көрөйүн», – дейт кемпир. Карышкыр «У, у» деп улуй баштайт. «Э, болбойт, сен мага чабан боло албайсың», – дейт дагы кемпир жолун андан ары улайт. Бир күнү кемпирдин маңдайына бир түлкү чыгат. «Кайда баратасың, кемпир?» – деп сылык сыпаа суроо узатат. «Э, мен чабан издеп жүрөм», – дейт кемпир. «Хи, анда мени чабан кылып алчы», – дейт түлкү. Анда кемпир: «Менин малымды чакырып топточу көрөйүн», – дейт. «Халлали, халлали» деп кыйкырат түлкү. Анда кемпир: «Сенин үнүңдү жактырдым, түлкү, сени ишке алам», – дейт. Түлкү мал кайтарып жүрүп, биринчи күнү эчкилерди, экинчи күнү койлорду, үчүнчү күнү уйларды жеп салат. Кечинде үйгө жалгыз келгенде кемпир малын сурайт. Анда түлкү: «Баштары дарыяда, куйруктары өрөөндө калды», – деп жооп берет. Кемпир сызгырып аткан сары майын таштап, мал жайылган жерди көздөй жөнөйт. Аңгыча түлкү сары майды сугунуп жиберет. Кемпир ошол мезгилде кирип келет дагы, чөйчөктөгү май менен түлкүнү согуп калат. Май түлкүнүн куйругуна тиет. Ошол күндөн бери түлкүлөрдүн куйругу ак түстө болуп калган экен.